өлкөмдө Орусиянын өкүмдөрдү таасирин алдындабыз. ооба. Эми бул таасир качанга чейин уланат? Кыргызстан геосаясатын кантип аныкташ керек? Биздин жолубуз каякта? Ачык айтыла турган нерселер болот. Анан ачык айтылбай турган нерселер болот да. Анан мен өзү айтсамбы, айтпасамбы деп турам да, өзүчү. Бирок айтылбаган нерсени дагы бардык эл билиш керек да. Ал дагы бар. Биз геосаясий тупиктебиз. Россиянын этегин кармап күн керип келип атабыз. Бүгүн дагы аны улантып атабыз. Толук соода, экономикалык, андан улам саясий көз карандыкты алыш үчүн биздин альтернативалык жолдорубуз болуш керек. Чын эле биз түндүктөн башка каяка барабыз. Жолубуз деле ошол, тарыхыбыз деле ошол жакта. Анын үчүн биз Кытайдан Кыргызстан аркылуу Өзбекстан, анан ары жакынкы чыгыш Инд океанына чыгып кеткен жана темир жол, Европага кеткен темир жол курулуп калса, Кыргызстан соода экономикалык эркиндикти алат. Нефтибизди деле, металлыбызды деле Казакстан менен Өзбекстан эмес, башка жактан алып келип алсак болот да. Бул бизге ошол экономикабызга түрткү болот. Бул өз кезегинде саясий эркиндикти алып келет. Саясий эркиндикти алып келет. Ушул жол биздин негизги приоритетибиз болуш керек. Бул жолдун курулушуна орустар да каршы, казактар да каршы. Анткени алар менен өтө турган жүк бизге кетип калат. Биз алардан аз көз каранды болуп калабыз. Көрдүңөрбү? Эл аралык мамиледе деле ар бир эл көзүн ойлойт да. Биз ошол жолду мындай курушубуз керек. Бул бир. Бирок ошол жол курулганда деле биз Россиядан мындай кетип, радикалдуу мындай Грузия кеткенде, Украина, Молдова кеткенде, Прибалтика кеткенде мындай кетпейбиз. Кетишибиздин да кереги жок. Анткени биздин географиялык жайланышыбыз башка жерде. Тарыхыбыз башка. Азыркы Россиянын территориясы ар дайым түрк империяларынын акыркы 1000 жылдарда ошол Россиянын территориясы Түрк империясынын территориясы болгон. Түрктөр Камчаткадан баштап, Тынч океандан баштап, ошол Дунайга чейин түрктөр турган. Ошонун ичинде кээ бир жылдар биздин ата бабаларыбыз чоң каганат түзүп, ушул территорияны ээлеп турган да. Анан жана Монголдордун империясы деле ошол түрктөрдүн империясы болгон. Монгол түрк аралаш империя болгон. Татар монгол деп коет да ошончо. Андан ордун орустар келип ээледи. Советтер Союзу, Россия империясы. Ушул чөлкөм дүйнөнүн 5тен бири биздин ата бабаларыбыздын чөлкөмү. Биз аны таштап, менталитетибизде, тарыхыбыздагы күн көрө турган теги мейкиндигибиз дагы ушул жерде. Аны таштап Европа же башка жакка кетип кала албайбыз. Ушул жер биздин жер. 50-жылы аз эле калды, 25 жылдан кийин. 50-жылы Россиянын калкынын жарымынан көбү каралар деп коет го, биз болобуз. Кавказдыктар, Орто Азиялыктар. Жакын 25 жыл көз ачып жумганча өтүп кетет. Калктын жарымы түрктөр болот. Согуш жолу менен эмес. Жөн эле ошол жерде иштеп менет кылып отурсак, биздин ата бабаларыбыз Тынч океандан, Камчаткадан, Сахалинден баштап Дунайга чейин, кем азыр Дунай деп элек, Днепрге чейинки жер кайра өзүбүзгө келет. Ушундай болду. Москвага барып, Калининград, кайерге барсаң ушул кыргыздар жүрөт. Хакасия менен Алтайда өз депутат шайлай тургандай болуп калышты, сандары көбөйүпчү. 25 жылдан кийин бүгүн короо шыпырып, подвалдарда жашап, кулдай болуп жүргөн Орто Азиялыктар ушул чөлкөмдүн кожоюну болот. Анан биз бүгүн аны таштап кетип калбашыбыз керек. Ошон үчүн Кыргызстандын теги солдаттары Казакстанга кирип, Россиянын коопсуздугун, биз Казакстандын коопсуздугун эмес,
Россиянын коопсуздугун, Россиянын бүтүндүгүн коргодук. Ошону туура деп эсептейм. Эгер Россия бир нерсе болсо, анда ал 4-5ке бөлүнөт. Дальний Восток өзүнчө, Ортоңку Сибирь өзүнчө, Урал тиги Волганын бою өзүнчө болуп 4-5ке бөлүнүп кетет. Анда биз жана ата бабаларыбыздан калган жерди толугу менен оптом ала албайбыз. Бөлүнүп кетет. Орустар кайтарып куралдары менен, ракеталар менен толук эч кимге тийгизбей турса эле, 30-40 жылда ал жер биздин жер болот. Табигый жол ошого баратат. Табигый жол ошол жакты көздөй кетип атат. Демек анда улуттук идеологиябыз биздики ошол болуш керек. Кызыкчылыгыбыз. Улуттук идеологиянын негизги бөлүгү ар бир кыргыз үй бүлөсү минимум 5 балалуу болуш керек. 5 балалуу болуш керек. Европанын калкы азайып атат. Орустардын калкы азайып атат. Аны ошол дүйнөнүн 5тен бөлүгү биздин колго, биз деген түрк тилдүү элдердин колуна өткөнү турат да. 19-жылдын аягында, 20-жылдын башында Москвада татарлар подвалда жашачу экен. Дворник, сантехник болуп жана үйлөргө мындай кызмат кылып жүргөн да. Өтө төмөнкү слойдогу адамдар болгон. Ушу подвалдарда жашачу экен. Азыр алар элитасы болуп калды. Элиталык үйлөрдө, элиталык жерлерде жашайт. 20-30 жыл мунун кыргыздар дагы барып корошуп, идешин жууп жүргөн, азыр алды миллионер болуп, орусту жумшап калды. Кызмат калып, деп караганда да. Анан эми турмуш ушундай экен да, биз өзүбүздүн улуттук кызыкчылыгыбыз, биздин жерибиз. Биз бүгүн барып ээледик. Убага келет, ошол жерде толук тынчтык жолу менен ээлейбиз. Ошон үчүн бүгүн аны коргоп турган орустарды биз колдошубуз керек. Мен эфирдин аягында ушул нерсени сурагым келип атат. Казакстандагы окуя болуп аткан учурда Кыргызстандан тилектештигин билдиргендердин ичинде биз 3 митинг көрдүк. Казактар тынч жашай бергиле, абалаңар биздикинен алда канча жакшы деп мындай эркиндикке умтулуу аракетин сындагандар дагы болбой койгон жок. Сиз эми эркиндикти алдыга коюп жүргөн, пропагандалаган жана аны системалаштырганга аракет кылгандардын бирисиз. Биз эркиндик дегенди эмнени түшүнүшүбүз керек? Эркиндик биринчи кезекте тандоо мүмкүнчүлүгү. Тандоо мүмкүнчүлүгү бул жоопкерчиликти ала билүү. Тандагандан кийин жоопкерчиликти өзүң алышың керек да, туурабы? Тандоо мүмкүнчүлүгүн жоопкерчиликти ала берүү жөндөмдүүлүк. Ушундай кырдаалды Кыргызстанга мындай түзүп беришибиз керек. Ар ким өзү тандаган тагдырга мындай ыраазы болуп, моюнсунуп жашаш керек. Жоопкерчилигин өзүнө алыш керек. Мен бир жолу айттым, эгер Кыргызстандын конституциясын кайра жазып калсам, кыргыздын гражданин деген сөздү кыргыздын эгемени деп жазат элем деп. Эгемен деген бул ээсимен дегенди билдирет экен да. Ошол Кыргызстандын гражданини Кыргыз Республикасынын эле ээси эмес, биринчи кезекте өзүнүн тагдырынын ээси болуш керек. Тагдырын өзү аныктап, жоопкерчиликти өзүнө алып, өзүнө өзү багып, плюс мамлекеттин түшүгүн көтөрө билген деп болуш керек. Мамлекеттик деңгээлде ой жүгүртүп, чечим кабыл алган деңгээлге мындай көтөрүшүбүз керек. Эми бул жагынан биз коңшулардан алдыга кеттик. Эми казак туугандар деле айтып атат. Кыргыздарга жетишке дагы убакыт бар экен депчи. Башка өлкөлөрдө айтпай эле коелу. Түшүнүктүү.